Бүгүн Ленин райондук сотунда Жогорку Кеңештин депутаты Аида Салиянанын үстүнөн козголгон кылмыш иши боюнча сот отуруму уланды. Коомдук жактоочу Рабига Сыдыкова Салиянанын ишиндеги материалдар Алексей Елисеевдин ишиндеги материалдарга коёндой окшош экендигин айтып, депутаттын кылмыш иши боюнча өзүнчө башка тергөө жүрүшү керектигин белгиледи. Запрос следователя в рамках того уголовного дела по факту мошенничества. Элисеевке 2013-2016 жылдары кылмыш иши ачылып, ал соттолгон. Ага ачылган кылмыш ишинин материалдарын Салянованын ишине которуп коюпсуздар. Ар бир материал номурлары менен жүрөт. Андан алып туруп эле бул жакка тиркеп салгансыңар. Анын Салянованга эмне тиешеси бар? Ар бир кылмыш ишине өзүнчө тергөө жүрүшү керек да. Ушул убакта сот Куанычбек Касымбеков коомдук жактоочу Рабига Сыдыкованын жарыш сөзүн кесе токтотуп, жактоочу ишке тиешеси жок сүйлөп жаткандыгынан ушундай чечимге келгендигин айтты. Ишке тиешелүү эмес сөздөрдү сүйлөп жатасыз. Мен сиздин жарыш сөзүңүздү токтотууга укугум бар. Эми жактоочу Чынара Жакыпбекова жарыш сөзгө чыксын деди сот. Буга депутат Салянова нааразы болуп, залда отургандар ызы чуу чыгарышты. Я понимаю, где относиться к касается нас было, там относиться к фандерсенам как вам это. Түштөн кийинки сот отурумунда коомдук жактоочу Рабига Сыдыкова жарыш сөзүн улантты. Сот отурумунун жүрүшүндө Аида Салиянованын адвокаты Чынара Жакыпбекова Кыргыз мамлекеттик университетинде мугалим болуп иштегендигин себеп кылып, ага байланыштуу судьядан кетүү үчүн уруксат сурады. Бирок судья Куанычбек Касымбеков Чынар Жакыпованын өтүнүчүн канааттандырган жок. Ал эми коомдук жактоочу Рабига Сыдыкованын ишке тиешеси жок сөздөрдү кайра кайталап сүйлөп жатат деген жүйө менен сот залынан чыгып кетүүсүн талап кылды. Ушул убакта залга милиция кызматкерлери чакырылып, залда ызы-чуу жаралды. Милиция, я защитник. Не имеете права, я защитник. Милиция, я верни, мы дай положение, хой бонус. У вас есть чечим? Сот не чечим? Айтханай, милиция, чечим был вас? Чечим был вас? Мыйзамсыз чечим чыгарып атат, урматтуу милиционерлер. Сот соттагы ушундай мыйзамсыз чечимдерди чыгарат. Мындай учурда силер письменно талап кылышыңар керек да, мына письменно бергиле биз аткаралы деп. Аткарбайбыз деп айта албайсыңар силер. Аткарабыз дейсиңер, бирок письменно чыгарып бергиле да, мына чыгарсын. Чарсын письменно, аз биздин көзүбүзчө ошо письменно. Мен деген поручениесин чыгарсын силерге, указаниясын берсин. Меня не имеет права. Биз ал указаниясын кийин обжаловать этебиз. Ал указаниясын кийин кайра өзүнө иш козготконго аны сактап коебуз. Ал сөзсүз түрдө колдонулат. Сот коомдук жактоочу Рабига Сыдыкованын кийинки сот отурумуна катышуусуна тыюу салды. Аида Салиянанын жактоочусу Чынара Жакыпбекова сотко өтүнүч менен кайрылуу жасады. Жумуш убактысы бүткөндүгүнө байланыштуу сот отуруму 27 сентябрга жылдырылды.